кое-какие реформирования, мы поменяем структуру. Я так думаю, будем работать во благо таджиков, во благо нашей нации. Садыр Жапаровтын кеңешчиси Равшан Сабиров кимдерге сүйлөп жатат. Кыргызстанда чоң кызматтарды ээлеген Равшан Сабиров ким? Интернетте Равшан Сабировтун бир убактарда Кыргызстандагы тажик диаспорасынын төрагасы болуп турганда сүйлөгөн видеосу тарады. Анда Равшан Сабиров «Будем работать во благо таджиков» деген сөзү бар. Бул видеону көргөн адамдар «Для нации, для таджиков» деген сөзүн Кыргызстанда эмес, Тажикстанга барып жашап, анан сүйлөсүн деп катуу сынга алышууда.